Момна, настоящий поляна сэм чикасы? Поляна сэм чикасы? А мне поляна сэм чикасы? Азайып калган. Чимчик деп атат. Чимчиктер талкалап атат. Ошо эле күчүн. Поляна сэм чикасы азайып калган да. Алайбы мен чикасы? Ал. Чимчик. Чимчикти жок кылганга мисал үчүн эми муну өкмөт жок кылбаса биз жок кыла албайбыз да, туурабы? Муну мисал үчүн азыр бир сагызганын 15 000 сом турса, анан бир чимчик татам деп 15 000 сом төлөйбүз. Ошо эле сыяктуу да. Туурабы? Жок, муну биз азыр деген анда поляндын семичкесин сеппей калышыбыз керек же чимчикти жоготуш керек турбу? Туура да. Ал ошо сеппей калганыбыз ошол болуп атат. Чимчикти жок кылыш керек, анан себиш керек. Чимчикти кетиргенге мында карылат мусал семичкеге чакпаганга дагы бир барсак башка бирдеме тапсак болобу? Аны үчүн барып эле моунтип бир киши айдап туруш керек да чимчикти куу эле антпесең кетире албайсың. Жок, балким башка жолдору бар. Айыл чарба министрлигине, айыл өкмөттөргө кайрылып көрдүңөр эле. Ал айыл өкмөтүнө кайрылган айыл өкмөт эмне? Үйдө жатат, акчаны бер деп коюп эле үйдө жатат, ал эчтеке кылбайт айыл өкмөт. Мен мисалы үчүн айыл өкмөттөн бир нормально иштеген айыл өкмөттү көрөлү деп жооп чыктым да. Союз тараканда ага чейин мына жакшы эле иштеп жүргөн, туурабы? Поляна семчикеси көп эмес беле? Ал эми өзүнүн кайсы поляна деп тартсачы да, азыр мисалы үчүн 100 ичинде бирөө жатат да, 1000 ичинде 100 ичинде бирөө.